Калеминде Чыңгыздын, казынасы бар кыргыздын, жазганында Чыңгыздын, жашоосу бар да кыргыздын. Жаныбарларды мисалдап, жагдайын жазган турмуштун, өмүрдө көптөр байкабас өзөгүн берген чындыктын. Жеринен кыргыз көчмөнбүз, биз жер кыдырып көчкөнбүз. Тоо коюнунда төрөлүп, таң ат жалындан өскөнбүз. Табияттын сырларын жан дүйнө менен сезгенбиз. Жылаанга дагы ак чачып, жылуулук, мээрим төккөнбүз. Жаныбарларды кордобой, жалындың өмүр кечкенбиз. Табияттын аярлап, таалайлуу күнгө жеткенбиз. Баягы доорлор алмашты, бизге балекет оору жармашты. Базар байлардын айынан баалуулуктарды чаң басты. Капканын салып, адамдар кайберендерин жайлашты. Сумсайып бизди табият, сүречкилер каргашты. Чыркырап Чыңгыз атабыз ошондо чыгармаларын жазды эле. Уктап жаткан адамдын умачтай көзүн ачты эле. Табиятты сакта деп, коомдогу адамзатына коңгуроосун какты эле. Татыктуу, таза сүйүүнү тастыктап турат дабдаана. Үй бүлөсүн таштабайт, үстүнөн оор күн басса да. Бөлтүрүк үчүн жан берген бөрүдө мыйзам башкада. Карышкырча болбогон канчадан болдум маскара. Канынан чыккан балдарды карматып ийген башкага. Айбандан төмөн жандар бар, абийири менен намысын алмаштырган акчага. Ал эми акыйкаттын символу айтайын, аппак кемени, адамдын уулун сактаган андагы бугуң энени, бешикти сууган агыспай, белестерден ашырган пейилинин кенени, кайра кайберендатып жок кылган кара мүртөз кереңи. Адам менен табият аңдаган жанга киндиктеш андагы ойдун тереңи, ороскул болбой жашоодон ордону сакта дегени. Ал эми жаныбарым Гүлсары, жазуучу Чыңгыз атамдын жазганы көптү кабарлайт. Күлүктүн жолун торогон күнчүлүк жолго бара албайт. Аргымакты ат кылган андагың оор замандайт. Түшүнө билген адамга репрессияны баяндайт. Ал эми текилеңи таскагы Танабайды сактады. Тулпар менен киндиктеш Танабайдын жаш чагы, көкбөрүнүн алдырбай күүлөнүп алыс чапканы, кишендин үзүп келгени, келечектин актаңы, дүбүртүнүн ит ич күйүк дагы бир манап акмага, тукум алчу тулпардың акта кылып таштады. Баатырларын жок кылсак, майдаланат булар деп ойлогон экен баштары. Аргымак изин өчүрбөйт Ала Тоонун аскары. Айтылып кылым кылынган Аксайдагы кыргылар, күлүктөр менен кош айдап гүлдөгөн тала жылгалар, Мырза Гүлдүн сүйүүсү, мааниси терең ырдалар, Султан Мураттын артында чечилбеген сыргалар, эрлери кетип согушка эңилчек желген ыргалар, эчендери кайтпай үйүнөн эскерүү калар ыйгалар, эмгекчилдикке үйрөтүп, эгемен күнгө жеткирген эрте келген турналар. Ал эми жет атасын билбеген жоламан сыяк бала бар. Жотосун билбес жеткен кул деп жеткирең айткан бабалар. Энебе иткен эскерип, ээрчишип келген көп жолун Эдигей менен Каранар. Күмбөздөрдү курчайт деп күйүткөн иште санаа бар. Ата салтыбыз жоголсо, айыкпай турган жара бар. Атаң сенин дөнөн деп, караңгыдагы ак куштун кайрылганын караңар. Манастын жолун унутсак, маңкурттук менен барабар. Ал эми Айдаананын кыялы, Арсендин оюн туябы? Ойрону чыккан заманда операны угабы? Алты тил билип кыйналган Арсендин кимге убалы? Аң уулаган мергендер акчаны жыйган убагы, топ-тобу менен сатылган тоотеке бөрүң улары. Саргарып, куурап талаалар соолуду тоонун булагы. Кенчилер тоонуң аңтарып, куурадың арча чынары. Ак мөңгүлөр бузулуп, ак илбирстер сулады. Саманчин сыяк биз дагы санаага батып турабыз, суунунда болор сурагы. Чуу жаратып, дүйнөгө Чыңгыздын тоосу кулады. Ал эми көсөм Чыңгыз атабыз көп ойлогон улутту, көрө билген жан экен, көкүрөктөгүң угутту. Калем менен аткарды канчалаган жумушту, ал тургай жаныбарлардын арманын элге угусту. Биз көргөн ушул күн үчүн бабалар мээнет кылышты. Табиятты коргосок, бизге табыла берет той ырыскы. Тиреги болгон кыргыздын, тилеги болгон Чыңгыздын, келгиле, сактайлы жаратылышты.